Кутман кечиңиздер менен. Мен сиздерге азыр Кыргыздын улуттук тамагы атала жасоону көрсөтөм. Кыргыздын улуттук тамагы. Биринчиден казанды жакшылап кызытып алгандан кийин сары майдан салабыз. Эми унду сары майыбыз эриди. Унду элеп кошуп алабыз. Унубузду кызарта кууруп алабыз. Мынантип сары майга кызарта кууруп алдык унду. Эми мынантип идишке салып алабыз. Куурулган унду. Муздак кетип алат. Муздак сууну куюп алдык. Эми ушул эле муздак сууга суу ысып кетсе, унубуз мындай бүдүрөйүп бөлтөк болуп калат. Ошон үчүн муздак эле сууга дароо салып алабыз. Эми кайнагычан чаябыз. Мынакей биздин аталабыз дагы кайнады. Бир аз туз салып алабыз. Аталабыз даяр. Бул Кыргыздын улуттук тамагы, эң пайдалуу тамак. Азыр грипп күч алып, грипп күч алганда өзүңүздөр жакшы билесиздер, тамак оорулары, биринчи тамак ооруп башталат грипп. Көпчүлүк жаш балдар жутуна албайт, нан, ирик тамактарды жей албай тамактан өткөндө аябай оорутат. Ошондуктан ушундай учурда атала эң пайдалуу тамак болуп эсептелинет. Азыр биз буга айран дагы кошсок болот, сүт дагы кошсок болот. Биз азыр аталага сүт кошуп алабыз. Өчүрүп алабыз газды. Мынакей сүттү көмү катыктайбыз.